Мен дарыгер доктор Бекмин. Силерге адамдын дем алуу органдарынын кургак учук менен ооруп калгандыгын эмнеден улам билүүгө керектигин айтып берейин. Кок таякчасы организмде көбөйө баштаганда оорунун симптомдору пайда болот. Адам алсыздыкты, баш оорууну сезет. Анын табити жоголуп, арыктай баштайт. Өзгөчө түнкүсүн терчилдик пайда болот. Дене табы 37-37.5 градуска чейин жогорулашы мүмкүн. Өзгөчө көңүл буруу керек болгон симптом бул 2 жумадан ашык кетпеген жөтөл. Суук тийип сезгенген оорулардын белгилерине абдан окшош. Туурабы? Ошондуктан силер бул симптомдорду байкар замат үй бүлөлүк дарыгерге кайрылгыла. Ал керектүү текшерүүлөрдү дайындайт жана диагнозду коёт. Кургак учукту канчалык эрте аныктаса, ал ошончолук жеңил дарыланат. Заманбап медицина бул оорудан толугу менен айыгууга мүмкүнчүлүк берет.